жерде колонкабыз бар болчу, ошо колонкадан суу ташып келчүкпүз. Азыр резервуарыбыз жакшыргандан кийин суубуздун баарын киргизип берди бизге, насос киргизип берди. Азыр суубуз абдан жакшы, напор күчтүү. Бул жерде скважинанын функциясы мына бул жерде 25 тонналык скважинанын тиги башня. 25 тонна. Биз эки жолу көнүгө толтуруп турабыз, кичине кокуй. Тиги мунусу күйүп кетпесин деген эме менен эки жолу толтурабыз, элге мындай жетет, 50 кубтай кетет күнүнө. Күнү түнү иштешет. Мына балдарым баары бир эки работнигим бар, ошолор менен үчөөбүз ушу элге сууну бес бере боюна берип, бирок суу дайыябай, качествосу абдан жакшы чыкты.